Бул биринчи маселе. Экинчи маселе: бүгүн канчанчы февраль? 14-февраль. Бүгүн көп адамдар динден чыгып аткан күн, көп адамдар ыймандан ажырап аткан күн, көп адамдар жашоосунда кара точканы, чекитти кое турган түн. Мына, күн башталды, түн башталды, эми адамдардын майрамы дагы башталып атат. Чындыгында, ислам шариятында эки эле майрам бар. Муну айтыш керек, айтпасак болбойт, унутуп калбайын. Бул Орозо айт, Курбан айт майрамы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеден Мединага хижрат кылып көчүп барган убакытта адамдар эки күндү майрамдап жатышкан экен: Нейруз, Мехержан деген эки майрамды. Пайгамбарыбыз айтты: «Кудай Таалам силерге ушул эки майрамдын ордуна башка эки майрамды бербедиби? Орозо айт жана Курбан айт эки майрам», — деди. Башка майрамдын болушу мүмкүн эмес, туугандар. Ал эмес, инсанияттын эң улуу адамы болгон пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын туулган күнүн дагы биз майрам деп айтпайбыз. Ал тарыхый күн, ал улуу күн, биз үчүн касиеттүү күн. Ошол күнү пайгамбарыбыз келген күн, ошол күндү пайгамбарыбыз туулган күнү болгон үчүн орозо тутуп эскерген күн. Бирок ошону дагы майрам деп айтканга оозубуз барбайт биздики. Ал майрам эмес, ал пайгамбардын туулган күнү, эгемендик алган күн, немистерди жеңип койгон күн, жеңилип калган күн, булар боло берет. Булар тарыхый күндөр, тарыхый дата болот. Ошого жараша эскерүүсүн айтып, мисалы үчүн, мамлекеттин эгемендүүлүгү 31-августта, ошол орустардан кантип бошогон, башка болгон бир нерселерди айтып, адамдарга эркиндиктин, эгемендүүлүктүн баркын түшүндүрүп айтып койгон болсо болот. Бирок майрам деп айтканга ооз барбаш керек болот. Себеби майрам араб тилинде ид деген сөз. Идун деген сөз араб тилиндеги ада яуду, кайтып келет деген маани. Жыл сайын кайтып келиш керек. Ибадат, айт — бул майрам. Айт — майрам, майрам бул ибадат гана болуш керек. Эгерде кимде ким эки айтка кошумча үчүнчү айтты кошом деген болсо, анда беш маал парз намазга алтынчы парзды кошом дегенге барабар эле шерик болот. Себеп дегенде, майрамды майрам кылып берүү Аллах Тааланын же Аллах Таала жөнөткөн пайгамбарынын гана иши болуп эсептелет. Ошолор гана бизге ушул майрам, ушул майрамды майрамдагыла, ушуну ибадат кылгыла дейт. Карап көргүлө, айт күндөрү орозо туткан арам бизге, ушундай эмеспи? Себеп дегенде, ал күнү ибадат, орозо тутпоо менен ошону өткөрүшүбүз керек болот. Эгерде башка күндөрү дагы ошол майрамдарга, майрам деп айтып аткан күндөргө туш келип калып, орозо тутпайм бүгүн, атай оозум ачык болот ошол майрам үчүн деген болсо, анда башка майрамды Кудай белгилеген майрамга теңегендей болуп калат. Бул керек болсо ширкке чейин барып, балким, ширктин дал өзүнө барышы мүмкүн. Себеп дегенде, Кудайдан башка бирөө келип, ошол жерге бизге майрам чыгарып бергендигибиз үчүн. Ал эми 14-февраль ушул майрамдарды майрам деп аткандардын эң эле ыпласы. Бир дагы динде бул майрам жок. Бир дагы динде. Зымды тебелеп алды го бирөө. Телефон келди. Биякта микрофонубуз сонун болуп жаңырып, жакшы эле боло берет. Демек, башка бир майрамды белгилеп, өзгөчөлөнтүп алуу болбойт. А бүгүнкү 14-сү сүйүү майрам деп аткан бир дагы динге туура келбеген майрам. Ошон үчүн колдон келишинче айтыш керек, деш керек: эч кандай майрам сайрам эмес.